Баарыңыздарга кутман күн! Жалпы эле IG Development компаниясынын көрөрмандары, бүгүн күнгү 29-июнь 2023-жыл, Ош шаары, Домбу Текичи району, Абсамат Масалиева 56да мондай төрт этаждуу үйдүн экинчи этажынан 43 квадрат метрдеги эки бөлмөлүү квартира сатыкка коюлду. Болор баасы 43 000 доллар дейт. Бул жер жолдун эле боюнда, транспорттон эч кандай кыйналбайсыздар. Центральный улица, могул жерде Абсамат Масалиева көчөсү, ориентир могул жердин жанында эле военный кафедра бар. Центральный коммуникациялардын баары уланган, центральный отопление, газ, свет, баардыгы жайында. Эгерде сиздерге үй кызык боло турган болсо, видеонун этегине чейин биз менен бирге болуңуздар, видеого лайк койгонду унутпайбыз. Азыр болсо үйдүн ички түзүлүшүн көрөбүз. Урматтуу көрүүчүлөр, экинчи этажга көтөрүлөлү. Могул эшиктен киребиз. Эшиктен киргенде могул жерде г-образный сиздерге холл болот. Бул жактан бөлмөлөргө кетет, бул жактан санузел, кухня бөлмөлөрүнө кетет. Эшиктен киргенде бул жерде бут кийим чечилүүчү, могул жерге кийимдер илинүүчү жери, гардеробный. Азыр сиздер менен болсо мүмкүн биринчи эле бөлмөлөрдөн баштайлы. Бул бөлмөсү спальня катары колдонулат. Бул жакта кааласаңыздар, детский катары колдонсоңуздар болот. Бул спальнянын көрүнүшү, ремонттору жакшы, жашаганы өтө удобный. Бул жак бети айнектер бар, аква айнектерден шумоизоляционный, отоплениялар уланган. Кийинки бөлмөсү, бул бөлмөгө келе турган болсок, бул гостевой катары колдонулган бөлмө. Кааласаңыздар, бул жакты спальня кылсаңыздар болот. Бул жакта ушундай шкафтар орнотулган, ремонттору жакшы, обойлору сонун, обойлору жаңы эле жармаштырылган. Эгерде баасында келише турган болсоңуздар, мүмкүн мебелдер дагы, эмеректер дагы калат. Бул жактын балкону бар. Өзгөчөлүгүнөн балкону аябай кенен. Балконун дагы бир өзүнчө бөлмө кылып алсаңыздар болот, мындайча айтканда. Жайында салкын. Бул жак айнегинин көрүнүшү. Эки бөлмөлүү квартира, 43 квадрат метрдеги. Кийинки бөлмөлөрү, эшиктен киргенде эле түп түз кирсеңиз, бул кухнясына киресиздер. Бул кухнясы чаканыраак, бирок аябагандай тыкан. Кухонный гарнитуралардын баары эле калат, электрический мебелдердин баары кетиши толук ыктымал. Бул кухнясынын көрүнүшү. Центральный коммуникациялардын баары уланган, центральный отопление, центральный газ, свет, суу, эч кыжалат кылбайт, кыйналбайсыздар. Кийинки бөлмөсү, бул жак санузел менен дааратканасы менен душевой, бир Аристон коюлган, ысык суу, муздак суу кышы жайы чыгып турат. Ремонттору аябай жакшы, кафелден, жууп тазалаган ыңгайлуу жана оңой үчүн кафелдер жармаштырылган. Урматтуу көрүүчүлөр, 43 квадрат метрдеги эки бөлмөлүү квартира сатыкка коюлду. Булар баасы 43 000 доллар дейт. Аябай тез арада сатылат, тез арада сатып жатышат. Андыктан кимде ким кызыктар боло турган болсо, видеодон чыккан номерлерге чалсаңыздар, биз дагы да толугураак маалымат бергенде же болбосо биздин компанияга кайрылыңыздар. IG Development компаниясы, дарегибиз Абдыкадырова 2А, бизнес центр Жамбы, бешинчи этаж. Урматтуу көрүүчүлөр, кайрадан жаңы обзорлордо көрүшкөнчө аман болуңуздар, сак болуңуздар.